Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, сак саламатсыздарбы? Бүгүн сиздерге Оштогу Баш Булактан сатыла турган дагы бир жерди көрсөтөбүз. Дарегин билип алыңыздар, мына Оштон чыкканда Фуркаттан өтүп, Мадыдан өтүп, Баш Булакты көздөй келе берет экенсиздер. Баш Булактагы айыл өкмөттөн, дүкөндөрдөн, мектептерден дагы жогорку тарапка бир аз чыксаңыздар, вулканизацияга келесиздер тетиги. Ал жерден оң капталга кирсеңиздер, Достук конушуна киресиздер. А бул жерден жогору чыккан болсоңуздар, тетиги сары түстүү Олимп май куюучу жайына, андан ары Каратай, Алай тарапка чыгып кетесиздер. Ал жака жүрбөйсүздөр, Достук конушу тарапка дагы жүрбөйт экенсиздер. Мына вулканизациядан курулуш материалдарын саткан дүкөндөн эле сол капталына жүрүп, сайдан өтүп, мына ушул тарапка болжолдуу кирип бара бересиздер. Бир чакырымча кирет экенбиз, жетебиз. Кана, жүрүңүздөр, сайдан өтүп кире беребиз. Вулканизациядан бурулдуңуздарбы? Сайдан өттүк, оң капталга капталдап, тетиги жолду бойлоп бери жүрүп келе берет экенсиздер. Үйлөрдөн өтөсүздөр, боз үй фундаменттерден дагы өтүп, мектеп түшүүчү планында, проектинде соц объекттер түшүүчү жерди капталдап келип, ориентир мына эки кабат үйдүн эле алдынан бери жүрөсүздөр, бери жогорку тарапка бир аз эле жүрөт экенсиздер. Бүгүн чөнтөкбап баада сатка коюлган жерге келесиздер. Кыскасы, экрандан алыстабай туруңуздар. Мына ушул жерде сатка коюлуптур. Границасы кайсыл жер, планында, проектинде кайсыл жерден жол кетет, бүт маалыматты беребиз. Ээси мени менен. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Шеф, кандайсыз? Жакшы, Аллага шүгүр, өзүңө? Кудайга шүгүр, иштериңиз? Шүгүр, шүгүр. Бул эме баягы вулканизациядан эле бери кирип келе берет экенбиз да? Ошол жерден бери чыгып келгенде эле. Түз эле? Түз эле чыгып келгенде мынау эки этаж үй көрүнөт. Баягы мектеп, соц объекттер мына ушул жерде беле? Ошол ылдый жакта, анау жерде. Ушул тарапка, мына бош турган жерге түшөт. Катта Талдык айыл өкмөтүнөн жогору кетсе да болот экен. Ол жерден келсе болот. Мына көчөлөрдү бойлоп, айылды. Келсе болот. Жерди сатка коюп турсузбу? Жер боюнча маалымат бериңизчи. Казыгы каерде, границасы кайсыл жерде? Жер 5 соток. 5 соток. Документинде. Документинде 5 соток. Бул жерлер 5 соток да бардыгы. Так. Алда айыл өкмөтүнө карайт. Мадыга карайт. Границаларын бир катар көрсөтүп коюңуз. Казык каккансызбы? Кагылган. Өлчөтпөйбүзбү? Сразу үйдү баштай беребизби? Сразу баштап. Так. Мына наракта бир эки казыктар көрүнүп турат. Мынау жер биринчи границасы мынау. Мына оюп койгон жериңиз. Оюп койгон жер. Мынау жер бетондон, бул жерде 12 метр жол бар. А, бул жерден жол кетеби? Чоң жол бар бул жерде. Бул баягы трассага түшүп барабы? Трассага түшүп барат. Ош Алай трассасына. Одан мынау мектеп жака кете тургандан 12 метр жол бар бул жан башында. Бул жагы деңиз? Бул жагы. Жолдор 12 метрден ташталганбы? 12 метрден ташталган бул жерде. Ошондо мына 5 сотук жериңиз эки көчө менен тең кесилишет. Көчө менен тең келишет. Кесилишет да. Жакшы экен да, каалаган жагыбыздан ход кылып алабыз. Ооба. Аркы тарабычы? Аркы жагы оно казык. Мына казыкка чейин барат. Кыскасы, төрт тарабына тең казыкты кагыпсыз да. Тептегиз жерде экен. Сүрдүрүштүн кереги жок. Сразу үйдү баштай беребиз. Сразу баштайсың, ооба. Документтер кандай болду эми, шеф? Документтер так, кызыл китеби бар. Проблема жок бадан? Жок. Эми бул жерге үйдү салсак, мынандай кылып үйдү салып, жайыт кеңири экен да. Кеңири. Мал койдук, кайтара беребиз ушул тарапка. Кайтарсаң боло берет. Баягы мектеп, садик, бала бакча десек, жолдогу мектепке барабызбы? Ошол жолго барса болот, а. Эки мектеп бар. Эки мектеп бар. Бала бакча бар. Бар. Магазиндер, дүкөндөр бар. Бар. Кааласак, шаарга каттай беребиз маршрут менен. Ооба, ана жолго түшсө, чоң жолго. Эми суу, свет жолу кандай болду бул жердин, ака? Эми свет тартып атышат адамдар. Соседтер Кудук кылып чыгарып атышат. жерден эле казып. Жерден эле. Эми азыр эми акчасын берсе, чыгарып берет экен да, өзүңүн үйүңө элечи. Ооба. Баягы эч кимге көзөмөл жок эле. 50 миң сом территориясында акча кетип атат, ошол жерде казып чыгарып берип атышат кудук кылып. Чыгып атат. Артезиан суулар. Артезиан. Жакшы экен да. Чыгарып алгандар көп нерде эми азыр. Мынау центральный трассадан бери канча кирдик? Где-то 1 километр кирдик. Бир чакырым жүрдүк, а? Ооба. Жолду бойлоп эле келе берет экенбиз, аралап аралапчы. Узагы 1 километр эми, ого эми жетпесе керек. Мына колуңуздагы документ ушул жердин документиби? Мына документ. Кыскасы, проблема болбойт экен да будан, а? Сразу барып өткөрүп беребиз, карашып. Мына кызыл китепти көрүп атасыздарбы колумдагычы? 5 сотук, эки көчө менен кесилишкен, планында, проектинде соц объекттерге жакын жерде жайгашкан жердин документи. Мындан кам санабайсыздар. Сиздерге айткан ориентир менен мына эки кабат үйдүн эле бет маңдайына фундаменттерден өтүп келе берет экенсиздер. 12 метр мына бул тарабында, 12 метр Ош Алай трассасы жагына түшсөңүздөр боло берет экен. Келечектечи бир максимум бир жылда калбай калса керек уже бул жерде, а? Былтырлар эле жок эле да бул жерлер, уже жыш боло баштады. Үйлөр түшүп кетип атат. Ооба. Сизден дальше дагы үйлөр түшүп кетиптир го бул жагы. Жакта үйлөр көп. О, жогорку тараптарга чейин. Бул жагынан салып атышат. Машалла. Канча десем муну, ака? 5 сотук жеринде. Жакынын айтың. Эми Даңгал бере турганыңызды. Бизге тыйын кичине аз маз керек эле, ошого 520 000. 520 000 деп бересиз. Беребиз. Наличие. Наличие. Накка сүйлөшөбүз. Ооба, вариант сариант болбойт. Документин өзү өткөзүп алабы? Өткөзүп алат. Болду. Оны келишебиз дем, 2,5-3 миң кетет экен. Болбосо майдалайсыздар. Ооба. Баасын уктуңуздарбы? 520 000 сом, тез арада сатылат. Баш булакка келесиздер, вулканизациядан бурулуп, сиздерге айткан жолу менен кирип келе бересиздер. Документин көрөсүздөр, анан ошол бойдон Кара Сууда жолугушасыздар, туугандар. Соодаңыздарды берсин. Жерди көрдүңүздөрбү? Жердичи аябай сонун жерде экен. Эки көчө менен тең кесилишет. Эки көчө менен. Соодаңыздарды берсин, ыраазы болуңуздар. Магазин курса болот, кудай кааласа, бул жерге кийин. Келечекте деңиз. Келечекте чоң жол болот да, бул бурч болот. Жакшы. Кайттык. Кааласаңыздар, айыл өкмөттөн тетиги үйлөрдү бойлоп чыгып келе бериңиздер. Кааласаңыздар, вулканизациядан бурулуңуздар.